жайдын экинчи айы. Жай аптабында эс алууга көпчүлүктүн чыккысы жок. Саясий кырдаал ысык эле бойдон. Мурдагы президенттин резиденциясы баягыдай эле. Күнүнө бир лектор келип, өткөн кеткен менен бөлүшүп, келгендерге айтып турушат. Алим Алмазбек Атамбаев болсо, Москваны көздөй барып келсемби деген тарзде ойлорун бөлүшүдө. Көрсө ал кыялбаган достору четке кайра-кайра чакыруу жөнөтүп жатыптыр. Атамбаев болсо, коопсуздук жагдайларынан кооптонуп турат. Когда все люди за меня переживают, я куда-то отдыхать поеду. Лечиться, возможно, например. По каким-то срочным делам, и то, если будет мне такая возможность, возможно, я слетаю на день-два, но не более того. А куда? Тем более, если будет такая возможность. Если такой момент придет, я обязательно всем вам сообщу. Ал ортодо интернет булактарына бир учурда коррупция менен күрөш, криминал менен күрөшкөндөй болорун айткан Атамбаевдин видеосу тарады. Ал анда мындан ары мыйзамдан жогору турган адам жок экендигин эскерткен. Коррупция менен бул ачык айтам. Криминал менен күрөшкөндө эле, ошондой эле күрөш болот. Мен ачык айттым. Парламенттен дагы, жекеме жеке дагы бир топ министрге, депутатка айттым. Соттолобу. Соттун чоңдорун айттым, генералдын прокурорго айттым, ГКНБ, МВДнин чоңдору. Мындан ары закондон өйдө турган адам жок. Керек болсо президент камалыш керек. Закондон өйдө турган адам жок. Керек болсо президент камалыш керек. Белгилүү болгондой, Алмазбек Атамбаев Атамекен партиясынын юристтерине карата иштин токтотулушуна макул болбой, Бишкек шаардык сотуна арыз берди. Атамбаевдин арызына байланыштуу сот 5 августка белгиленгенин юрист Талайкул Токтокунова тактады. Буга чейин башкы прокуратура экс-президент Алмазбек Атамбаевдин аверин жана Кадыр баркын коргоо боюнча Атамекен партиясынын юристтери Канатбек Азиз менен Талайкул Токтокунова каршы доо арызды кайтарып алган. Буга байланыштуу сот иши да токтогон. Токтокунова менен Канат Азиз 2017 жылдын март айында Бишкекте басмасыз жыйын өткөрүп, Дача суу айылына кулаган учактагы жүктүн президент Алмазбек Атамбаевга тиешеси бар деген маалымат тараткан. Атамбаев муну жалган жала деп сыпаттаган. Ошол кездеги башкы прокурор Индира Жолубаева юристтерди сотко берген. Соттун бардык инстанциялары доо арызды толук канааттандырып, юристтер 10 миллион сомдук айыпка жыгылган. Атамбаевга материалдык доону өндүрүп бериш үчүн 2 юристтин айлыгы түшчү банк такасеги жабылган. Насколько может человек опуститься до этого уровня и арестовывать зарплату? И у него была единственная мысль. Да, он возбудил до этого по факту уголовное дело, да? Арестовал все имущество. Ну, элементарные вот эти вещи, зарплату. Он хотел просто, чтобы меня как-то сломить, наверное, да? Жогорку соттун Конституциялык палатасы 2018 жылдын 17 ноябрында башкы прокурор президенттин ар намысын анын макулдугу болбоюнча коргой албайт деген чечим кабыл алган. Юристтер Конституциялык палатанын ушул бүтүмүнө таянып, ишти кайра кароо боюнча шаардык сотко арызданган. Бишкек шаардык соту февраль айында ишти кайра Октябрь районунун сотуна жиберген. 25 июнда башкы прокуратура райондук сотту өз доосунан баш тарткан. Жогорку сот 16 июлда Текебаевдин жактоочуларынын шаабайын соотту. Иш көлөмдүү убакыт керек деген шылтоо менен отурум дээрлик бир айга жылдырылды. Буга Атамекен партиясынын жактоочулары нааразычылыгын билдиришти. Тарапташтары Текебаевдин иши оң жагына чечилери болжолдонуп, эркиндикке чыга турганын айтып атышкан. Эмне үчүн сотту жылдырып коюшту деп суроо салышууда. Төрагалык кылуучу судья иш көлөмдүү иш менен тааныш керек. Жаңы жагдайлар боюнча тийиштүү запросторду жөнөттүк. Биз ишти изилдегенге убакыт керек деген жүйө менен 21 августка сот процессин жылдырды. Биздин адвокаттар берген убакыт 3 ай, 4 ай мурун берилген. Жаңы жагдайлар боюнча прокуратурага 5 ай мурун берилген. Бирок дагы 1 ай бизге убакыт керек дегени бизге түшүнүксүз болуп атат. Анын себептерин биз билбей атабыз, бирок сот ушундай чечим чыгарды. 21 августта
иш уланат. Ал эми Өмүрбек Текебаев операцияга даярдалып жатканын, травматология жана ортопедия илими изилдөө борборунун директору Сабырбек Жумабеков билдирди. Жумабековдун айтымында, мурда белинен операция болгон. Ал жерде дагы эки грыжа чыгып, умурткалар да бошоп калган. Операция жасай эле десек, жүрөгүндө да маселе бар экен. Аны кардиологдор карап жатат. Ошондон кийин умурткасына операция жасайбыз деди. Айта кетсек, Мирсаид Мирехимов атында улуттук кардиология жана терапия борборунда даярланып жаткан Өмүрбек Текебаев травматология жана ортопедия борборунда июнь айынын аягында которулган.